Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор, биздин балбандарыбыз, баарыңыздарга терең ыраазычылык. Жеңишибиз кут болсун! Силерди негизи көп эле баягы урматтайм, сыйлайм. Өзүм Таласта жатсам да, каякта оюн болбосо да, байге сайып аракет кылам. Бирок бул да мүмкүнчүлүк болбой калды. Ошо тааныштарга чалып, ошол жактан бердирип койчу элем да сайып. Мүмкүнчүлүк болбой калды. Азыр ушул жерден көп болбосо да, ырымда бир 100 доллар сиздерге. Көк бөрү, жалпы көк бөрү оюнчулар бул эркектин бир намысын ойгото турган, эркекке дух бере турган, бир эркекти мындай бир эркектик бир деңгээлге чыгара турган бир ушундай бир оюндарды ойноп келесиздер. Жалпы кыргыз элине, кыргыз жигиттерини мындай өстүрүп келесиздер деп айтам да. Кыргызды дүйнө жүзүнө таанытып келесиздер. Мына кыргыз деген кандай улут болот, кыргыз деген ат жалында кандай ойнойт. Ошондой бир эле бир көк бөрү деген оюн аты болгону менен, бирок бунун артында чоң чоң нерселер жатат. Анан кечеги күндө мен Ютубка киргизип, видеообращение кылып элем. Ошол бир балбандарыбыздын дагы акыбалын алып берип коеюн деп. Мынакей, урматтуу калайык калк, биздин, кудай буюрса, баардык балбандарыбыздын көңүлдөрү жакшы, баары жайында, эч кабатыр болбоңуздар. Оюн болгондон кийин анча мынча боло берет, туугандар. Эр жигиттин ичине эр токумчан ат батат дейт. Күйөрмандардын арасында бир аз ызасын башкара албай калгандар да болуп калышы мүмкүн. Бир аз саналуу адам үчүн бир муштун элибиз экиге бөлүнүп кетпеш керек. Ошон үчүн Талас тургундарына да биз айкөлдүгүбүздү көргөзөйлү. Мынакей, баары эле сүйүнүп келишти, кечирдик, эч нерсе эмес деп. Баарыбыз кечирип коелу, баарыбыз бир кыргыз, бир муштун болойлу. Анан бул нерсе дагы баары сабак болду. Кийин бизге келип кала турган болсо, биз дагы таш менен урган аш менен берип узатканга даярбыз. Жакшылыкка жакшылык, ар адамдын иши, жамандыкка жакшылык, эр адамдын иши дейт. Биз эрлигибизди көргөзөбүз. Деги эле жалпы оштук бир туугандарыбызга эч кандай кек сактабайбыз, оюнда анча мынча боло берет. Ошо, урматтуу туугандар, баарыңыздарга Алла ыраазы болсун. Ар дайым ушундай биздин балбандарыбыздын билегинен күч кетпесин. Кыргыз элибизге тынччылык, биримдик болсун. Жоомарт таксырдын атынан Ынтымактын балдарына 100 доллар. Эм-банктан которуп. Байрамбек. Эм-банктан которуп. Азыр бир мүнөткө азыр дагы.